Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, айымдар жана мырзалар! Сиздер үчүн жакшы иштер бар. Официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору. Бул болсо мен, Ислам Калдаев. Урматтуу мекендештер, сиздер баарыңыздар билгендей, баамдагандай эле, «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору жалаң гана официалдуу заводдорго, цехтерге, фабрикаларга, гипермаркет, супермаркет, ресторан, гостиницаларга жана ошондой эле чоң чоң заводдорго, компанияларга официалдуу жумуштарга биз кыргыз мекендештерди, казак туугандарды, өзбек туугандарды жумуштарга орноштуруп келебиз. Бул чыгарылышта, урматтуу мекендештер, биз «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоорунун жаңы долбооруна баардык каалоочуларды, 18 жаштан 65-70 жашка чейинки баардык жумушка жарамдуулардын баардыгын официалдуу жумуштарга орноштуруу менеджер курсуна чакырмакчыбыз. Бул жактан сиз 100 миңден 300 миңге чейин айлык акы тапсаңыз болот, киреше тапсаңыз болот. Андыктан чамдаңыз, келиңиз, иштеңиз. Сиз үй кожойкеси болосузбу же жумуш таппай жүргөн биздин мекендеш болосузбу, же сиз буга чейин ар кандай жумуштарга иштеп, өзүңүздүн нишаңызды, өзүңүздүн багытыңызды таппай жүргөн болосузбу, анда биздин официалдуу жумуштарга орноштуруу менеджер курсун окуп, менеджер болуп, айына 100 миңден 300 миңге чейин киреше тапсаңыз болот. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, бизде складтар, заводдор, цехтер жана башка көптөгөн жумуштарга орноштуруу менеджери талап кылынат. Андыктан «Рекрутер бизнес онлайн» биздин проектке катталып, жазылып, бизге окшоп жакшы ийгиликтерге жетишип, анан дагы өз кирешеңизди табып, биздин командага кошулуңуз. Сизге кызыкпы? Анда бизге телефон чалыңыз. Биздин номер +7 991 87 88 230 номерундагы WhatsAppка чалсаңыз, баардык суроолорго жоопту аласыз. Андыктан ар дайым сиздер менен биз, «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору, мен, Ислам Калдаевмин. Бул биздин биринчи чыгарылыш. Yeah, with the pressure never coming down here. Coming every city, but they really still stuck here. To the top of the everything, you be down here. Stumbling into everything and I ain't got no fear. Fair, okay, so I got a bold face. I don't want a piece of it, everything but a whole thing. Pushing up the competition, feel like a cookie. Even though they move it and I realize it's so fake. Even though they move it and I realize it's so fake. Stepping into everything and I ain't got no fear. えらい、今度こそ陸上部に入ってもらうぞ。リレーの時、助っ人で新記録出しちゃったしね。